Учурда өлкөдө коронавируска кабылган 38 адамдын абалы оор, анын 6 жандандыруу бөлүмүндө жатат. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев билдирди. Анын айтымында учурда стационарда 693 бейтап бар, 38 кишиден тышкары орточо абалда 110 адам. Канааттандырарлык деп бааланган 369 бейтап дарыланууда. Ал эми 176 адамда оорунун симптомдору жок, алар үй карантинде болот. Республика боюнча 2657 кишиден вирус аныкталып, анын 1933 айыгып чыккан. Тилекке каршы оорудан 31 адам көз жумду. Саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев жарандарды оорунун белгилери билинери менен дароо дарыгерлерге кайрылууга чакырды. Анын 18 июндагы брифингде айтканына караганда, убагында медицина кызматкерлерине кайрылбай, үйдө өзүн билемдик менен дарылануунун кесепети көп болууда. Өсөнбаев дене табы көтөрүлүп же респиратордук оорулардын белгилери каттала турган болсо, 118 номер аркылуу медицина кызматкерлерине кайрылууга чакырды. Бишкек шаарында коронавирус көбүнчө мекеме уюмдардан жана базарлардан катталып жатканын брифинг учурунда саламаттыкты сактоо министринин орун басары Нурболот Өсөнбаев билдирди. Анын айтымында коронавирус уюшулган коллективдерде аныкталып жатат. Жабык бөлмөнүн ичинде тыгыз байланышып иштеп жатып ооруну жуктургандар тууралуу айтылууда. Ошондой эле базар жана соода борборлорунан илдет аныкталууда, деди Өсөнбаев. Ошондой эле министрликтин өкүлү өз алдынча дарылангандар каттала баштаганын эске салды. Казакстандын биринчи президенти Нурсултан Назарбаевдин коронавирус табылган белгилүү болгондой, Казакстандын биринчи президентинин коронавируска тапшырган акыркы тести вирус бар деген жыйынтык чыгарган. Маалыматта Назарбаев учурда аралыктан иштеп, көпчүлүктөн оочолонгон айтылат. Кабатыр болууга негиз жок экени кошумчаланды. Эскерте кетсек, Нурсултан Назарбаев 2020 жылдын 6 июлунда 80 жашка чыгат. Кытайлык окумуштуулар коронавирус ажыткан аркылуу дагы жугат деген механизмди аныктады. Иликтөөнүн корутундусу Physis.org сайтына жарыяланган. Илимий топ ажытканы да сууну агызгандан кийин курамында тирүү SARS-CoV-2 кошулган вирустун майда бөлүкчөлөрү абага көтөрүлөрүн айтып чыкты. Мындан улам вирустун 60% унитаздын сыртына чыгып калат. Эгер бир батирде ажыткананы бир нече адам колдонсо же коомдук дарыканаларга барса, мындай механизм менен коронавирусту жугузуп алуу кооптуулугу жогору болору айтылат. Демек, бир канализацияга туташкан эки жаандан көп унитаздар инфекциянын жайылышына чоң коркунуч жаратары белгиленет. Окумуштуулар коопсуздук үчүн сууну унитаздын капкагын жаап туруп, анан агызуу керектигин айтууда. Жогорку кеңеш 18 июндагы сессиясында президенти жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө мыйзам долбооруна сунушталган өзгөртүүлөрдү үчүнчү окууда карап добуш берүүгө жиберди. Долбоорго ылайык парламенттик шайлоонун босогосу 9% 7% төмөндөтүлүшү керек. Шайлоо күрөсү 5 миллион сом бойдон калат. 14 майда мыйзам долбоору тармактык комитетте, андан кийин сессияда биринчи окуудан өткөн. 4 июнда экинчи окууда кабыл алынган. Кыргызстанда 2010 жылы шайлоо босогосу 5% болчу. 2015 жылдагы шайлоо алдында 7% болуп, 2017 жылы 9% көтөрүлгөн. Жогорку кеңештеги Республика Атажурт фракциясынын лидери Жыргалбек Турускулов Кыргызстанда жергиликтүү кеңештерге шайлоону парламенттик шайлоо менен чогуу өткөрүүнү сунуштап жатат. Бул тууралуу депутат Жогорку кеңештин 18 июндагы жыйынында билдирди. Жогорку кеңешке жана жергиликтүү кеңешке шайлоону бириктирип өткөрсөк туура болот, анткени бүгүнкү кырдаал ушундай болуп жатат, деди ал. Турускулов пандемия шартында эки шайлоону бир күндө өткөрсө бюджеттен кеткен чыгым да азыраак болмок деп эсептейт. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайылдабекова казынадан парламенттик шайлоого 560 миллион сом, жергиликтүү кеңештерге шайлоого 56 миллион сом бөлүнгөнүн айтты. Жергиликтүү кеңештерге бөлүнгөн акчанын 24 миллион сому коротулганы белгилүү болду. Финансылык чалгындоо кызматы 2019 жылы террорчулук ишти каржылоо жана кылмыштуу кирешелерди адалдаштырууга шектүү катары 16 миллион АКШ доллар каражатты камакка алды. Бул тууралуу аталган мекеменин жетекчиси Гуламжан Анарбаева бүгүн 18 июнда парламенттин жыйынында билдирди. Анарбаев бул каражаттын 80% боюнча фактылар соттук кароодон өтүп жазасын алып жатканын айтты. Финансылык чалгындоо кызматынын жетекчиси мындан сырткары былтыр мекеме тапкан эреже бузуулардын алкагында 6,5 миллиард сом мамлекетке кайтарылганын да кошумчалады. Ал бул санды 27 майда Жогорку кеңештин жыйынына да тактаган болчу.
Кече чогу жашаган кишиси барымта калган аял моюнга бычак чеп комада жатканын травматология жана ортопедия или мизилдөө борборун жетекчиси Сабырбек Жумабеков Спутник Кыргызстан маалымат агенттигине билдирди. Эске сала кетсек, кече 17 июнда 20:04 чамасында Ден Сяопин көчөсүндөгү ашкананын ичинде 36 жаштагы эркек киши чогу жашаган аялын барымта калып бычак менен коркуткан. Ал жакка кайгыл милициянын кызматкерлери ыкчам тергөө тобу менен шаардык номер 5 милиция бөлүмүнүн жетекчиси милициянын подполковниги Эркен Жанбаев барган. Ал эркек киши менен сүйлөшүүгө аракет кылып, майнап чыкпаганда аны спорттук ыкма менен куралсыздандырган. Кармалган киши 1 май ички иштер башкармалыгына жеткирилген. Аял кишини тез жардам алып кеткен айтылып, бирок эмне жаракат алганы маалымдалган эмес. Дарыгер Сабырбек Жумабековдун айтымында аял моюнга, далыга жана алашка жерлерине бир нече ирет бычак жеген. Аскер кызматын өтөгө барган жарандардын ден соолугун камсыздандыруу мыйзам долбоору парламентте каралды. Аталган документте Кыргызстандын башкы штабын уруштап чыккан. Депутат Закир Шарапов аталган мыйзам долбоору буга чейин жогорку кеңештен өтүп, бирок президенттин каршылыгы менен артка кайтарылганын билдирди. Мындан улам кайрадан макулдашылган варианты иштелип чыккан. Аталган мыйзамдын макулдашылган варианты добуш берүүгө жөнөтүлдү. Соттун чечими менен Кыргыз темир жолу мамлекеттик ишканасынын мурдагы башка директору Канатбек Абдыкеримов улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин тергөө абагына 4 августка чейин камакта калды. Бул тууралуу Бишкектин 1 май райондук сотунун басма сөз кызматы маалымдады. Абдыкеримов 15 июнда коррупциялык аракеттерге шектелип кармалган. УКМКнын маалыматына ылайык, атайын кызматтын башкы тергөө башкармалыгы коррупцияга каршы кызматтын материалдары боюнча аталган ишкананын бир катар жооптуу кызмат адамдары жасаган коррупция жана ири көлөмдө уурдоо фактылары боюнча сот чейинки тергөө иштерин жүргүзүүдө. Ош облусунун 9 жана Ош шаарынын 3 мектебине 52 жаңы ноутбук белеке берилди. Бул тууралуу Ош билим берүү институтунан кабарлашты. Маалыматка ылайык, Нама фонду, Алатоо билим берүү борбору жана Найс Кыргызстан Асанбел эл аралык коомунун колдоосу менен мектептерге жаңы ноутбуктарды беришти. Демөөрчүлөрдүн айтымында жаңы ноутбуктар окуу процессин жеңилдетүү, ошондой эле мугалимдер менен окуучулардын ортосундагы өз ара мамилени жакшыртуу максатында берилди.